Оштубу телеканалынын эфирдеги убактысын жаңылыктар программасы улантат. Студияда Алмагүл Эркебайкызы, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Ошто Сарский двор кафесинен өрт чыкты, аталган жай экс-депутатка тиешелүү. Москва райондук сотунун судьясы 1500 доллар пара алып жаткан жеринен кармалды. Жогорку кеңештин депутаты Шайлообек Атазов мандатынан ажырады. Ал эми Матраимов менен Раджаб Алиев шайланган округда кайра шайлоо болот. Эл эмес министр өзү чыдасын, жарыкты үзгүлтүксүз өчүргөн энергетика министри депутаттардан тил укту. Поэтому уялыңыздар ошондой сөздү айткандан. Чыдаш керек деп министрлер чыдасын, машинелерин ошол элге таратсын, караңгыда жүрбөгүлө айылдар деп. Оштогу Сарский двор кафесинен өрт чыкты, аталган жай Ош шаарынын Ленин көчөсүндө жайгашкан. Өрт өчүрүүгө жалпы 4 бөлүм жана штаб тартылып, өрт саат 15:20 чектөөгө алынып, 16:26 толук өчүрүлдү. Өрттүн себептери азырынча тактала элек. Өрттүн жалпы аянты болжол менен 375 чарчы метрди түзгөн. Өрттүн кесепетинен жабыркагандар жок деп билдирди өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы. Эске салсак, буга чейин аталган кафе көп жылдык дарактарды кыйып салган соң жергиликтүү бийлик тарабынан айып салынган. Ушул кафе биздин үй бүлөгө караштуу. Как раз биз ушул жерде отурганбыз. Бүгүн 24-нчү жылы 6-март күн болчу. Анан кийин биздин акчанттар айтып калды, пожар башталып болуп калды деп. Бурун эле пожарды көрдүк. Пожарныйды чакырдык силерге. Пожарный убактысында жетип келди. Мына ошонун убактысы жетип келгендин негизинде көп нерселер сакталып калды. Мына кафени көрсөңүздөр, бул дагы күйүп кетиши мүмкүн эле. Өрткө каршы куткаруу бөлүгүнөн 2 расчёт чыккан. Азыркы убакта өчүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Жана өрт эмнеден чыккан себептери такталууда. Жалпы 15:01'de бизге кабар түшкөн. 15:03'tө биздин техникалар чыккан. УКМК Москва райондук сотунун судьясы кайсы бирине боюнча кармалганын түшүндүрдү. Билдирмеге караганда башкы прокуратура райондук соттун 4 судьясына карата 337 бирине кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу, 342 бирине пара алуу, 343 бирине пара талап кылуу боюнча 3 кылмыш ишин козгогон. Маалым болгондой, алар туруктуу коррупциялык схема уюштурган. Судьянын бири 5 мартта сот аппаратында иштеген кызматкер аркылуу 1500 доллар пара алып жаткан жеринен кармалган. Кылмыш чөйрөсүнө аралашкан ар бир адам өз үлүшүн алып турган. Судья камакка алынып, УКМКнын тергөө абагына, ал эми ортомчу жаза аткаруу кызматынын номер 1 тергөө абагына киргизилди деп жазылат маалыматта. Учурда аталган райондук соттун калган судьяларына укуктук баа берүү, ошондой эле ушул сыяктуу кылмыш иштерин аныктоо боюнча тиешелүү ыкчам иликтөө иштери жүрүп жатканы кошумчаланды. Тергөө уланууда. Архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин алдындагы ичүүчү суу менен камсыздоону жана саркынды сууларды чыгарууну өнүктүрүү департаментинин жетекчиси кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Департамент ысык көлдүн саркынды сууларын башкаруу ири долбоорлорунун алкагында Каракол шаарына саркынды сууларды тазалоочу жай куруу үчүн Азия өнүктүрүү банкынан 1,498,000 доллар насыя алган. Долбоорду ишке ашыруу үчүн банкрот абалда турган компанияны жалдашып, алардын өтүнүчү менен акчаны чет өлкөдөгү банктык эсебине которушкан. 3 мартта департаменттин жетекчиси Шамшидин Халов кылмышка шектелип камакка алынган. Учурда тергөө жүрүп жатканы айтылды. Ош шаарында тез заряд компаниясына алданып, арыз жазгандардын саны өсүүдө. Учурда шаардык милицияга арыз жазгандардын саны 64 адамга жеткен. Жабырлануучулар мындан дагы көп экен айтылууда. Алардын баары өз каражаттарын эки эсе көбөйтүп беребиз деген сөзгө ишенип акча тапшыргандар. Юстиция министрлигинин маалыматтар базасында тез заряд жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси жана түзүүчүсү Сезбек Сайназаров деп көрсөтүлгөн. Ал Бишкек шаардык милициясы тарабынан кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилгени кабарланган. Кененирээк кийинки материалда. Группада эмне деген 18 000 канча адам экен. Милицияда чакырттык, бирок
Ош шаарында тез заряд компаниясына алданып арыз жазгандардын саны өсүүдө. Бүгүнкү күндө алдангандардын саны 64 адамга жетти. Алар акчаңызды 2 эсе көбөйтүп беребиз деген убадага алдангандар. Арасында 200 миңге чейинки суммаларын компанияга которгондор бар. Компаниянын Ош шаарындагы кеңсеси учурда жабык турат. Ал эми интернет желесиндеги баракчаларына байкоо салсак, алгач мобилдик буюмдарды саткан компаниянын терисин жамынып, акырындап келечекке инвестиция салыңыз деген ураандын арты менен элди акча которууга чакырганын көрүүгө болот. Биздин маалыматыбыз боюнча бул коомдон жабыркагандардын саны 400'ден тегеренде болушу мүмкүн. Алар дагы бүгүнкү күндө арыз менен кайрылып жатышат. Бул аталган компания өздөрүн акчаңарды тез аранын ичинде эки эселетип көбөйтүп беребиз, бизге акча салгыла деп көпчүлүк учурда акчаны моундай нак албастан өздөрүнүн мобилдик телефондоруна М-банк аркылуу которуп алып турушкан. Шылуундук аракеттер менен алар Кыргызстандын булуң борчуна жетишкен. Ар кайсы региондордо бөлүмдөрү бар. Эң көп жабырлануучулар Кара Көл шаарында жалпы 116 адам 17 миллиондон ашык суммага алданган. Ал эми Жалал-Абад шаарында бүгүнкү күндө 41 адам арыз менен кайрылган. Юстиция министрлигинин маалыматтар базасында тез заряд ЖЧКсынын жетекчиси жана түзүүчүсү катары Сейзбек Сайназаров көрсөтүлгөн. Компаниянын жетекчиси Бишкек милициясы тарабынан кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Бир үй бүлөдөн 5 адам кирип 1,5 миллион сом салгандар да бар. Миграцияда иштеген балдарынын топтогон акчасын өзүндө акча жок туруп карызга алгандар, алганы эмес кредитке акча алып тез заряд пирамидасына салгандар болгон. Тез заряд каржы пирамидасын Кара Көл шаарына жайылткан бир тууган ага инилер болушкан. Алардын бири 48 жаштагы жаран Бишкек шаарынын 1 май райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Ал эми бир туугандардын 43 жаштагы дагы бири изделүүдө. Кыргызстанда каржы пирамидасынан жабыркагандар соңку жылдары көбөйүүдө. Ага карабай акчасын алдатып сызга отуруп калгандар көп. Ошондой эле өлкөдө үй алам деп алданып калгандардын жоон тобу бар. Иш сотто каралып, жооптуу адамдар абакка кесилгени менен алданган жарандардын каражаттары толукталбай калган. Эми ал кандай кишилер? Бир сөз бар го. Таза бейкүнө кишилердин ишенчектерине калпычылардын башкы куралы деп мындай бекер айтпайт да. Ишенчегине колдонуп туруп мына ушундай бир алдоого барышты. Эми кандай кылса болот? Эми жатып алып директорун камап койдук деп отура берсе болот, бирок чыкса болот да бул ситуациядачы. Кантип? Азыр Жамиля Конушбековна эгерде протокол тапшырма берсе, сиз анын үстүнөн өтүп дагы бир тапшырмаларды берсеңиз, биз жумушту топ түзсөк. Ошол карап аткан следователь Свердловский райондагы Назбанктын бир өкүлү, Финразведканын бир өкүлү, анан аудитор, счетный палатадан бир аудиторду алсак, толук учурда карап чыксак, иштеп чыксак. 2023 жылы каржы пирамидаларына байланыштуу жабырлануучулардын жалпы саны 350 адамдан ашып, келтирилген материалдык чыгым 68 миллион сомдоп эсептелген. Козголгон иштерге байланыштуу 40 адам жоопко тартылган. 358 кылмыш иши тергелип, анын ичинен 217 иш сотко жөнөтүлгөнүн, 98 боюнча ушул тапта тергөө иштери улантылып жатат. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Бишкек административдик соту жогорку кеңештин депутаты Шайлообек Атазовду мандатынан ажыратканын соттун маалымат кызматы билдирди. Билдирмеге караганда буга чейин БШКга 2022 жылы Свердлов шайлоо округунан депутат болом деген Абдрахман Хаджи Муртазалиев Атазовду депутаттык мандатынан ажыратууну суранып кайрылган. Борбордук шайлоо комиссиясы анын арызын канааттандырбай койгондуктан Муртазалиев административдик сотко арыз жазган. Жыйынтыгында сот БШКнын чечимин жокко чыгарып, арыз ээси Абдрахман Хаджи Муртазалиевди Свердлов районунан депутат деп тандоого милдеттендирди деп жазылат соттун маалыматында. Эске салсак, Атазов Свердлов шайлоо округунан 2022 жылы депутаттыкка аттанган, бирок ал шайлоо жаңжал менен коштолгон. Тагыраагы депутаттыкка талапкер Абдрахман Хаджи Муртазалиев алдыга озуп чыкканы менен добуш сатып алды деп айыпталып, жарыштан четтетилген. Мындан улам мандат кийинки орун алган Атазовка тиген. Ушу тапта Шайлообек Атазов Туркияда дарланып жатат.
Баткен жана Карасу округтарында шайлоо өткөрүүгө 23 миллион 934 миң сом жумшалат. Бул турасында борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. БШК кече жогорку кеңешке жаңы депутаттарды шайлоого кеткен чыгымдын сметасын бекитти. Каражат республикалык бюджеттен бөлүнөт. Аталган эки округта 223,5 миллион шайлоочу бар. Добуш берүү күнү 28 апрелге белгиленген. Буга чейин аталган бир мандаттуу округтардан парламентке шайлоо депутаттар Искендер Матраимов менен Нурлан Ражебалиев БШК'га өз ыктыяры менен мөөнөтүнөн мурда ыйгарым укуктарын токтотууга арыз жазып, мандатынан ажыратылган. Искендер Матраимов издөө жарыяланган бажычы Раим Матраимовдун бир тууган агасы, номер 9 Карасуу шайлоо округунан депутат болуп келген. Нурлан Ражебалиев мурда бажы кызматынын төрагасынын орун басары болуп иштеген. Раим миллиондон коррупция боюнча ишинде ал да айыпталып мамлекетке 12 миллион сом төккөн. Бир мандатту номер 2 Баткен округунан шайланган. Өлкөдө электр энергиясы тынымсыз өчүп, калк нааразычылыгын жаратты. Ага министрлик директөөчүлөр электр жарыгын нормадан көп колдонуп жатканын себеп кылды. Бул маселе парламентте дагы көтөрүлүп, жарыктан тартыш болуп жатканы сынга алынды. Ал эми министр 10 марттан тарта жарыкты атайын өчүрүү токтой турганын билдирди. Кененирээк кийинки сюжетте. Tamak kıl albayı, tamak kılsan birisini ölçüp durasın, birisi olsa birisini ölçüp durasın da. Şans vahşin bol boyut at. Mart ayından tarta elektr jarığı tınımsız ölçüp, karapayım elde jüdöttü. Mınday ölçürler jarandardın jarıqtı göp koldonup jatkanı menen tüşündürülüp jatat. Uçurda oşto göp kavattu üydün jaşoochularına gazdağı berilbey. Elektr energiyasına bolgon muhtajdı küçögön. Emi jarıqtın saattap eskertüüsüz ölçürlüşü günümdük tirişlikte tataldaştırууда deşet. Emi gaz jok, svet jok, aslan öyle bizdin gerek. Бутовой техникалар ушу электр энергияга байланыштуу, себеп газ жок байланыш болгондугуна байланыштуу электр энергияны көп колдонобуз сөзсүз түрдө. Анан бул электр энергиялар өчүрүү маалында кыйынчылыктар туудурат. Айла жок, например, кондиционер жандырабыз да, тамак токтотуп турабыз. Тамак болгондо кондиционерди өчүрүп турабыз. Анан кечкурун бир эле кондиционер жандырып алып эле бир эле неме кылабыз да, отопление ысыткан. Газ вообще болбойт. Ал арада министр жарыкты абарайы менен байланыштырып, атайын өчүрүү 10 марттан кийин токтой турганын билдирди. Ага чейин эртең менен кечинде 1 сааттан 1,5 саатка жарык өчүрүлүп турарын эскертти. Биз кыла турган нерсе да, мына 2 агрегатты ремонттоп алдык, жаман болгон жок, дагы бир 120 мегаватт кошулду. Мына кышта ошол жаңыланган агрегаттардын күчү менен чыгып атабыз да. Эми 2 агрегат калды, быйыл муну берип азыр ноябрга чейин муну бүтүрүп алсак, анан үч коргондун бир агрегатын бүтүрүп алсак, муну жылдан жылга келе турган нерсе. Бул жагдайды эл өкүлдөрү дагы сынга алып, электр энергиясында тартыштыкты жоюуга министр аракет кылыш керек деген пикирлер айтылды. Депутаттар электр жарыгы кайсы аймакта саат канчада өчүрүлөрү тууралуу маалыматты ачык жарыялоону талап кылды. Урматтуу министр, мен сизден суранат элем да, министрлердин кабинетинен суранат элем да, улуу трибунага бияктан келгенде элге кайрылып чыдап койгула деп айткандан алыс болуңуздар. 30 жыл чыдадыңар, дагы чыдагыла сиздин сөзгүдү эл сизге айтыш керек. Анткени 30 жыл бизнес класс менен учпаган министрлер дагы 30 жыл учпаш керек деген сөздү элден, элдин оозунан мен сиздерге айтат элем анда. Поэтому уялыңыздар ошондой сөздү айткандан. Чыдаш керек деп министрлер чыдасын. Министр Талайбек Ибраев жарыкты өчүрүүгө негиз болуп жаткан токтогул менен үч коргон кесин реконструкциялоо иши болуп жатканын айтты. Мындан улам мал малы менен өчүрүлөр болуп турат. Ал эми Ош шаарында керектөөчүлөр электр жарыгын нормадан ашыкча колдонуп жатат дешет. Керектөө өтө эле көп болуп атат, нормадан ашыкча болуп атат. Себеп дегенде март айы болсо деле ошол январь февральдагыдай суук, кар ошо минус 5 градустан 20 градуска чейин бүгүнкү күндө суук Ош жергесинде ошондо керектүүлөр көп болуп атат. Анын үстүндө өткөн жылы токтогул кесинде суунун бассейнге толушу аз болуп калган, нормадан өтө эле аз болуп калган, ошол суунун аздыгынан да себеп. Өлкөдө электр энергиясын колдонуу рекорддук чекке жетти. Энергетика илиминин профессору Нуркул Мурзакулов мындай улана берсе тармак кризиске кептелерин белгиледи. Келип эле акча маселесинде келип такалат да, акча маселесинде такалат, ошон үчүн биз ушуну түшүнбөй атабыз. Эмне үчүн биз электр энергия өзүбүздөн чыкса эле кымбаттатышыбыз керек деп, тариф акырындык менен барып кымбатташ керек. Биз себеби дегенде ошо Азия мамлекеттеринин ичинде эң арзан электр энергиясын биз алып атабыз да. Ошон үчүн биз тарифти дагы бир аз жогорулатышыбыз керек.
анан ошол акчаны башка жактардан табабызбы же ну акча маселесине келип тагалат. Ушул акча маселеси менен электрооборудованиялар те союздун багындагы электрооборудованиялар турат да. Ошолорду биз алмаштырышыбыз керек. Учурда электр энергиясы суткасына нормадан 13 миллион киловатт-саатка көп колдонулуп жатат. Токтогусуз сактагычында учурда 7,5 миллиард метр куб суу бар. Адистердин белгилөөсүндө суунун көлөмү 6,5 миллиард метр кубка түшкөндө ГЭС-тин иши токтойт. Белгилей кетсек, Кыргызстан электр энергиясын Россия, Түркмөнстан, Казакстан жана Өзбекстандан импорттойт. Алмагулерке багысы Аслиден Турганбаев Оштова. 7 мартта Бишкек Нарын Тургарт жолунун 293 чакырымынан 306 чакырым аралыгы жабылат. Бул тууралуу Нарын райондук мамлекеттик администрациясынан кабарлашты. Билдирмеге караганда бул күнү жолдун аталган бөлүгүндө карды атайлап атып түшүрүү иштери жүрөт. 7 мартта саат 12:00 кечки саат 18:00 чейин жолдун Нарын районунун Оттук айылынын Кочкор районунун Сарыбулак айылына чейинки бөлүгү жабылат. Көчкүнүн көлөмүнө жараша убакыт узартылып же кыскартылып калышы мүмкүн деп жазылат маалыматта. Ош шаарынын чет жагындагы жаңы конуштарда социалдык көйгөйлөр чечиле элек. Туран шаарчасынын Алай 1 жана Алай 2 конуштарынын жашоочуларын жол, таза суу, транспорттук каттам маселелери күчүндө. Буга чейин жашоочулар бийлик өкүлдөрүнө бир нече ирет кайрылган, бирок эч кандай майнап чыккан эмес. Азыр сиздерде негизги маселе жол экен, светтерди кылыш керек экен. Ош шаарынын карамагындагы жаңы конуштардын социалдык көйгөйлөр чечилбей келет. Шаардан анча алыс эмес жайгашкан Туран шарчасындагы Алай 2 конушунун жолу оңдолбой, таштак жол менен каттоо каргасыз. Жашоочулар бир нече ирет жол маселесин көтөргөн менен майнап чыккан эмес. Кыштын жазы баткак басса жайында чаңы сапырлат дешет. Жол өзүнө баткак көрүп атасыңар, а? Зорго чыксаңар керек өзүңөр деле. Бизге күнү каждый ден ушундай жол проблемасы да. Социалдык көйгөйлөрдүн бири болгон мектеп маселеси да бар. Транспорт каралган эмес, андыктан окуучулар алыскы жердеги мектепке баруу үчүн 2 саат жол жүрүүгө аргасыз. Айыл тургундары эң негизгиси балдардын билим берүү мекемесин чечип берсе дешет. Мисалы үчүн балдарыбыз ушул жерден ар кандай мектепке барып окуйт. Учарга барат, шаардын ичине барат. Эртең менен саат 7:00 туруп кетет түн ичинде. Бул жерде эми кандай түнү менен немелер бар жанагы талай иттер бар, алардан коргоп ата-энелери ушул паска түшөт. Алгач бирин серин үйлөр курулуп, азыр көбөйүп отуруп 1000 түтүнгө жеткен. Жашоочулардын саны 8000ге чамалайт. Түйшөлткөн көйгөйлөрдү чечүүдө конуш тургундары жөн турган эмес. Өз алдынча долбоор жазып 20000 доллар акча каражатын алууну көздөп турушат. Ага үй бүлөлүк дарыгерлер борборун курууну пландап жатышыптыр. Аракет долбоору боюнча, аракет долбоору ушул именно көйгөйү көп аймак деп ушул аймакты тандап алып, ушул аймак боюнча иш алып барып аткан. Аракет долбоорунун алкагында бөлүнүүчү кичи гранттарды ар бир конушка, Алай 1 конушуна 20000 акш доллары, Алай 2 конушуна 20000 акш доллары, жалпы 40000 акш доллары бөлүнүп берилет. Ошол эле учурда Ош шаарынын мэриясынан кошумча каржылоо долбоору аркылуу бөлүнгөн проекттин 30% бөлүп берет. Жашоочулардын көйгөйлөрү менен Ош шаардык кеңешинин депутаттары жеринен таанышып кайтышты. Эл өкүлдөрүнүн айтымында аракет долбоорунун алкагында эң алгач медициналык мекеме, андан кийин жол маселелери чечилет деп ишендиришти. Бүгүнкү күндө аракеттин алып барган иши акчасы, ошол аракет менен мэриянын алып барган иши акчасы 3,5 миллион тегерегинче болуп атат. Ага ошол бир ФАП менен эле чектелип атат да. Алар айтып атат, бизге 600 же 1 километрге чейин жер кылып бер, неме жол куруп бергиле деп атат. Ага мисалы үчүн бул жердеги акча эч кандай жетпейт да. Шагыл төшөм эле токтоп калышы мүмкүн. Андан көрө биз ошону эртеге мэрияга, тиешелүү мекемелерге сунуш кылабыз да. Жаңы конуш мындан 4 жыл мурун түптөлгөн. Жергиликтүүлөрдүн көйгөйүн шаардык кеңештин депутаттары эми сессияда көтөрүшөт. Толбай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Мына ушундай маалыматтар менен кечки жаңылыктар топтому жыйынтыгылат. Ушул жана башка маалыматтарды Ош ТВ телеканалынын социалдык баракчаларынан дагы күзөтсөңүздөр болот. Ал эми түз эфирдин жүрүшүн алдыда дүйнө жаңылыктары улантат.